келе экенмин. Ойлосом. Жардам бер. Канча жолу ыйладым шапа? 4 жолу. 4 жолу ыйлап турмун. Ой. Концерт берген адам айтат, кечке ыйлардым. Жаныңда жан, сенин боюн. Багыңа бактым, барып коноюн. Тыңжачы жан, нур тобуздагы. Жаңырып жаткан сүйү. Кызсайкал карындашыбыз өтө Бишкек шаарына грандиозный концерт берген, даярданып атат. Мына өзү сыпсыз жанында турат. Сонун чыгармаларды тартуулаптыр, аябай сонун аябай көйнөктөрдү тиктирптир. Келиңиздер. Концертке болгон аз эле билеттер калыптыр, достор. Алам десеңиздер, бул жака номер калтырабыз, азыр ушул жака кирип алыңыздар. Ийгилик, чыгармачылык. Өркүндөп өсөр. Достор, мынакей, 10 билет заказымды билеп, Сайкал карындашыбыз өзү алып келип берди. Кудай буйруса биз командабыз менен Сайкалдын концертин эртең болобуз. Сиздер дагы келиңиздер, сонун. Мынакей сонун сүрөттөрдү таптап атыптыр, жүрөктөрдү тартып. Эльфия. Шариктерди. Шариктерди алып бар.